Саламатсыздарбы! Мен бүгүн сиздерге мындай сонун крем боюнча тааныштырайын деп атам. Бул кремдин аталышы Е витамини менен алоэ креми деп айтылат. Е витамини менен алоэ креми негизинен эле бул бүтүндөй денени тынчтандыруучу болуп саналат. Муну бетиңиздерге эле эмес, бүтүндөй денеңиздерге дагы койсоңуздар болот. Дүүлүккүчтүктү басат, анткени мында алоэ вера турукташтырылган гелинин эң жогорку концентрациясы камтылган. Ошону менен эле чектелбестен, бул дүүлүккөн кургак беттерди тынчтандыруучу болуп саналат, анткени дегенде жожоба майы менен Е витамини кошо камтылган. Териңиздер күнгө күйгөндө, шамалдаганда же болбосо башка дагы атмосфералык зыяндуу нерселерге учураган учурда сиздерге нымдаштыруучу кремге караганда көбүрөөк могу крем Е витамини мененди колдонсоңуздар жакшы, анткени мунун курамында турукташтырылган алоэ вера гели көп, 63% алоэ вера гели бар мында. Ошондой эле бул лосьон шамалдаган, былбыраган, дүүлүккөн териге абдан жакшы жардам берет. Тамырларда көйгөй бар учурда бул муздак укалоо креми катары жакшы колдонулат. Айрыкча кимде купероз болсо, сөзсүз түрдө бул кремди колдонуу жакшы, анткени бул тамырларыңыздардагы көйгөйүңүздөргө муздак укалоо катары жардам бере алат. Крем боюнча кеңири маалымат угууну каалагандар, менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Пайдалуу маалыматтарды угуп, өзүңүздөрдүн сулуулугуңуздарга кам көрүү үчүн каналга жазылууну унутпаңыздар.